16-жылдык көтөрүлүштүн биринчи көтөрүлүшкенин сезимдер болот. Бир кол чаап. Жакшы адамдар. Силер кыргыздардын түбүсү. Себеби силер бар жерде биздин борбор шаарыбыз Бишкек турган. Чоң дарак болсо, ошо дарактын тамыры, түбүсү силер болдуңар. Анан соттолор чийден эмес. Соттолор жерде калды. Соттолор Кытайда, соттолор Монголияда, соттолор бүт дүйнөнүн баардык жеринде. Буин Кытай, Буин деген жерде да соттолор бар. Алар соттол деп алышты. Бирок сотто эл кыргыздын түп түбү эл. Сиздер ар дайым алдыда жүрөсүздөр. Сиздер баарыбызга үлгү болуп келатасыздар. Атыгы эле ишенип эле, кимден ишенип эле кылчактар. Даже билбейм. Шу ишен. Ишен. Таенин атасы Чоң Багыш, Таяканын атасы Сару, дагы келиндин атасы Молотов. Силер бир дүйнөдө 40 мундун артына келсиңер. Ура, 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 ура! Молодец. Бул элдерде 70 Жайлады. 17 минут үйдө. Мессиге. Ушу Мессиге сөз алыңызсаңар, силерден үлгү эл жок. Силерге идеяда жеңерге башка улуттарга көз салып келген. Казактардын башка да көп улуттардын азабы биринчи ушу чүйдө болуп өттү. Дайым силерге көз ачып берген. Дайым согуштун алдында, ынтымактын алдында жүргөнсүңөр. Ушул улуу сапаттарды жоготпой, Кудай буюрса, борбор шаарыбыздын тамыры түбү өсө бересиздер. Анан эң акыркы Сүйлөп сүйлөп атасың, аяқы. Борборду ар дайым бойлордо 40 мурун жакшылыктарын алып жүргөн Нурдун деген балалар бар. Нурдун силерге окшош, төрт аяк көп эмес. Эки орусча болсо дагы 40 мурунун баардык жакшылыктарына барып келген. Силерди билбей керек. Силерди ушул Нарындын босогосунан Алайга кайда болсо бизди кош алып барып, силерди соттун артын өчүрбөй, дайым жыйындарына катышып жүргөн Нурдун деген балаларга бир. Бүт дүйнөдө башына. Биздин түбүбүз, биздин тамырыбыз. Ушул балалар жыйындан калбайт. Дайым 16- президент да ушул бала уюштурган. Ушул жерде. Ар дайым ушуга рахмат айтыңыздар. Эч качан мен колуман келбейт деген эмес. Эч качан бир жолу жыйындан калган эмес. Дайым активдүү болуп келген ушул улуңуздардан кеңеш алып турсаңыздар, силер мындан кийин жакшы кийет. Анан азыркы бий деп чагып айткенбиз, айланайын, Нурдун байкеге таян. Нурдун байке дайым сени жөнөй алат. Дайым жолун айтат. Сиздерге чоң рахмат, туугандар. Молодец. А Нуридин.